Бүгүн ишемби, НТСТ жумалык берүүсү, студияда Миржан Балыбаев. Саламатсыздарбы? Биздин каналдын кабарчылары аптанын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришет. Алгач бүгүнкү берүүбүздүн кыскача мазмуну. Жогорку кеңеш жактырды, президент жарлыгы менен бекитти. Өкмөттүн курамы бир аз жашарды, бирок жаңы министрлер эски көйгөйлөрдү чече алышабы? Эмне себептен сиз коррупция жөнүндө сүйлөдүңүз? Эмне? Таможняда коррупция жок по бизде. Эмне? Милицияда коррупция жок по. Эмне бизде билим берүү, медицина тармагында коррупция жок по. Жолдорду оңдоо жана курууну эскиче ыкмада жүргүзүү кимдерге пайдалуу? Абалды жакшыртуу үчүн даяр тажрыйба бар, бирок аны ишке ашырууга эрк керек. Биздин жолубуз мына 30 жылдын ичинде 5 жылда 6 жол оңдолот. Мындайча айтканда 4 миллиондон 18 миллион доллар кетет 30 жылдын ичинде 1 километр жолубузга. Автомашинаны тезинен каттоого тургузуу керек болсо, 2 эсе көп төлөөгө мажбур болосуз. Мамлекеттик каттоо кызматындагы 160 коррупциялык амалдын бири тууралуу. 1200 эмес, 560 сом кассада. Бул байкайт отпой, 1200 сом деп. Бүгүн президент жаңы өкмөттүн мүчөлөрүн кызматтарына дайындоо тууралуу жарлыкка кол койду. Кечээ күнү болсо кезексиз сессияга чогулуп, жаңыртылган министрлер кабинетинин курамын, түзүмүн жана программасын талкуулаган жогорку кеңештин отуруму кечки саат 9:00 аяктаган. Сапар Исаков өзүнүн кол алдындагыларды технократтардын командасы катары тааныштырды. Депутаттардын бир тобу болсо шайлоо өнөктүгү бүткөнчө өлкөгө техникалык, убактылуу өкмөт керек деп жатышты. Башкаруучу фракциялардын мүчөлөрү ыңгайсыз суроолорду бербей, негизинен каалоо тилек менен насааттарын айтып жатышты. Ал эми тажрыйбалуу депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, ачык саясатта тажрыйбасы жок Исаков териккенин жашыра алган жок. Анткени сын пикирлер дагы жетиштүү болду. 40 кадам деген аталыштагы программаны бир катар эл өкүлдөрү конкреттүү эч нерсе көрсөтүлбөгөн, жөн гана кооз сөздөрдүн жыйындысы деп мүнөздөштү. Министрлердин жаңыртылган курамын жаш реформаторлордун командасы катары тааныштырды. Эң жаш министр 30, аксакалы 60 ашкан. Ошондо өкмөт мүчөлөрүнүн орточо жаш курагы 46 тегерегинде. Брежневдин политбюросуна салыштырмалуу албетте Исаковдун кабинети пионердик отряд. Бирок башкы маселе мында эмес. Жашара түшкөн министрлер кабинети жылдын аягына жетпей калышы мүмкүн экен. Андай болбосун десе, Сапар Исаков бөрк алдысы баш алган жанындагыларды тыюусу керек. Маселе шайлоо алдында административдик ресурсту колдонуу жөнүндө болуп жатат. Президенттикке талапкерлердин артынан сая түшүп аңдыган милициянын атайын бөлүктөрүнүн жоруктарын тастыктаган фото жана видео далилдер бар дешти депутаттар. Мындан тышкары тышкы иштер министрлигинин эскертүүсүнө карабай, энергетикалык долбоорлорго аброю күмөндүү чехиялык компанияны тартып келгени жаш технократ Сапар Исаковдун карьерасынын түбүнө жетиши мүмкүн. Сөздү Аман Бакиров улайт. Өкмөттүн жаңы курамын бекитүү үчүн 25 августта кезексиз сессияга чогулган жогорку кеңештин депутаттары алгач процедуралык маселелерди талкуулап, түштөн кийинки саат 2:00 чейин тыныгууга тарашты. Ага чейин болсо министрлер кабинетинин жаңы курамы коалициялык көпчүлүктүн жыйынында талкууланып, Сапар Исаков баштаган өкмөттүн курамы жактырылды. Андан соң маселе конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш комитетинде каралды. Мында айрым депутаттар бир нече министрликтердин жетекчилигине талапкерлердин иш тажрыйбасына канааттанбаганын айтышты. Жолдош Новиковду бакыйган бир чоң министрликке коюп атасыңар. Өмүр баянын окуса иштеген жок экен да, эксперт болуп иштеген экен да. Ал кандай болот тармакты берип? Анан мурунку жетекчи эмне себептен кеткен? Жаман иштедиби? Мен Артем Айдович менен мындай чогуу иштештик. Өзү тажрыйбалуу, жөнөкөй, мындай жакшы бала да. Мен ойлойм, бул балага бир шанс берсек, Искарбсыңач. Сапар Жумакадырович, жакшы бала деген бул квалификация эмес. Жакшы бала болсо дос болсоңор болот, катташсаңар болот, кыз берсеңер кыз алсаңар болот, ал башка кеп. Коалициялык көпчүлүктүн жетекчиси Иса Өмүркулов дагы туура кадр саясатын жүргүзүш керек деп баса белгиледи. Эгер деле бир капитанды барып туруп министр кыла турган болсоңор, же болбосо бир АДСМС менен барып туруп күч органдарга койсоңор, мына ушунда коркунучтун баары. Анан күч органдары боюнча маселе бар бүгүн.
Могу тендер деген, госзакупка бойынша, егер десе кардинально ушу маселеге көңіл бөлбөсөңөр, мамлекетте турмуш токтоп калат. Бүгүн бир дагы жетекчи кол койбойт тендерге. Эртең иш козголот. 99% көрсөткүч иш козголуп атат. Жүрөт бар тең. Мына коррупциянын бар ошол жерде. Жаңы өкмөттүн курамы 40 кадам деген аталыштагы программасын сунуштады. Бирок бир топ депутаттар бул документти ишке ашыруу механизмдери, иш чараларды аткаруу мөөнөтү көрсөтүлбөгөнүн айтып, Сапар Исаковду сынга алышты. Алардын пикиринде мурдагы премьер-министрлердин программалары алда канча ынанымдуу болгон. Ошол 9 программанын эң кичине жакшы жазылбаган ушул болуп калды. Субсакта. Жанагы бизди урушуп атпайсыңар, булар жаштары өтүп кеткен тиги булар депчи. Биз дагы силердин жашыңарда болуп жүргөндө жазганыбызда биз ар бир сүйлөмдү цифра менен байлачубыз. Сапар Жумагалович, поэтому никогда не говорите вообще, что вы реформатор. Бул программаны абдан жөнөкөй кылдык. Ар бир Кыргызстандын жараны түшүнгөндөй кылып, ар бир эксперт Кыргызстан жараны түшүнгөндөй кылып туруп, баарын жазып бердик. Ушул эле маселелер жогорку кеңештин жалпы жыйынында кабыргасынан коюлду. Айрым эл өкүлдөрү Сапар Исаков мурдагы өкмөттөрдүн программаларынан жакшы идеяларды алса болмок деген пикирин айтышты. Уялбай эле Сооронбай Жээнбековдун программасында айыл чарбасы боюнча жакшы сөздөр бар болчу. Темир Исаевдин программасында бизнес ишкерлер менен иштөө боюнча жакшы жактайлар бар болчу. Бабановдун программасында бир 15 реалдуу улуттук доллар бар болчу. Ошону албайсызбы? Ошондо синтез болгон жакшы программа чыкмак. Ал эми оппозициялык азчылыктагы депутаттарды жаңы министрлер кабинетинин курамына кирген талапкерлердин кесипкөйлүгү кызыктырды. Бүгүнкү азыркы алып келген министрлердин курамында айыл чарба адистиги боюнча министр барбы? Сельхоз институту академияны бүткөн. Кенжебек Сатымкулович, айыл чарба министрине талапкер адам менин артымда отурат. Мен сизге суроо берип атам, адистиги боюнча дейм, министр катары эмес айыл чарба, адистиги боюнча. Убакыт токтосоңуз сен айткансыз. Жооп бербей жатат. Мен Кенжебек Сатымкулович, менин жогорку билим бар, айыл чарба тармагы эмес, мен экономистмин. Кыргызстанга гестерди куруу боюнча сынакты утуп алган чехиялык Лиглас компаниясынын таржымалы да депутаттарды кызыктырбай койгон жок. Эл өкүлдөрү бул темага бир нече жолу кайрылышты. Ошондой эле мамлекеттик купуя сырдуу документтерге байланыштуу Сапар Исаковдун үстүнөн жүргүзүлгөн кызматтык иликтөө тууралуу суроо берилди. 2015 жылы Викиликсте чыккан маселе боюнча аны сөзүңүз белес. Анан 2008 жылы ошол мамлекеттерди купуяларды сактоо боюнча сизге тараптуу кызматтык иликтөө болгон дейт. Ошолордун маалыматтары боюнча так бир жооп берип койсоңуз. Сизге баяндама берейин. Себеби азыр мен муну айтып койсом, бул купияны мен мыйзамды бузуп. Сапар Жумагалович, маселе мындай, болгон же болгон эмес, ошондой айтыңыз. Значит, тиешелүү бул иштер жүргүзүлгөн, бирок анын кантип айтсам, себебин жана жыйынтыгын мен сизге анда айтып берейин. Ал документтердин баары бар. Ал эми фракция лидерлеринин башкы трибунадан сүйлөгөн сөздөрүндө жаңы өкмөттүн курамына карата өзгөчө каттуу сын пикирлер айтылды. Урматтуу коллегалар, мынакей тарыхый учурда отурабыз. Бир жарым айдан кийин президенттик шайлоо болоюнда турат. Алмаш Шарсенович баардык шарттарды түзүп берди. Бирок бир нерсеге мен бүгүнкү мына өкмөттүн мүчөлөрүнө көңүлүм буруп кетким келет да. Өзгөчө ички иштер министринин мынакей жетекчисине көңүлүм буруп кетким келет. Жана биздин бир коллегабыз айтты, эмне үчүн Республика Ата Журт партиясынын депутаттары адөөлө административдик ресурс деп суроо берип атат деп туруп. Мен урматтуу социал демократтарга, мурунку менин партиялаштарыма кайрылып кетилем. Силер да оппозицияда болгонсуңар. Административдик ресурс толук кандуу колдонуп атат. 7-7-10 управление милициянынкы аркадан ээрчип жүрөт. Бардыгы бюджеттен каржыланып атат. Мине бүгүнкү талапкерлер же ошолордун өкүлдөрү алар мине террористпи же укук коргоо органдарын жасай турган иши жокпу?
видео түрінде, сүрет түрінде министрге бұны арз қатары жазып берем. Мен ойлайым, министр іш чара көріш керек деп тұр. Екіншісі, мынакей бір жарым ай қалғанда премьер-министр өзінің қызматынан кетіп талапкер болып шығып атады. Шайлау бұл өте қауіпті несеге туш болушу мүмкін мамлекетибиз. Ар бир талапкерге тең шарт түзүп берүүнүн негизинде Республика Атажурт фракциясы шайлоо мыйзамына өзгөртүү киргизебиз. Кайсыл бир талапкер болуп чыгам деген кызматкер болсо, 6 ай калганда ал кызматынан кетиш керек. Ошондо ар бир талапкерге чыныгы эле тең шарт түзүлөт. Азыркы шайлана турган өкмөт боюнча силер канча убакыт иштейсиңер, ал ушул бир айдын ичинде тастыкталат. Силердин өмүрүңөрдү мунагу ушул залда отурган депутаттар чечет 15 октябрда. Биз жаңы президент эмес, ушул жерде отурган депутаттар чечет. Канчалык силер айткан сөзүңөргө турасыңар? Адилеттүү, калыс, ар бир талапкерге тең шарт түзүп бере аласыңар? Булар биринчиден силердин мыйзамдуу укугуңар, мыйзам алдында жооп бересиңер. Экинчиден ошо тажрыйбаңарга карата айткан сөзүңөргө бекем турасыңарбы? Же жаш болуп туруп ушу жаш бойдон кайра отставкага кетесиңерби? Өз өмүрүңөр өзүңөрдүн колуңарда. Эми лигласы боюнча айтып кетсек, мен үчүн таң калыштуу нерсе, бияктан мына өкмөттүн мүчөлөрү айтып атат, эң негизгиси убыток жок дейт. Урматтуу талапкерлер, силерге тышкы иштер министрдин зам министр жазып атса, лиглас банкрот, счетунда акча жок деп атса, силер көздү жумуп туруп тендер өтүшүп атсаңар, будан тышкары Алмаз Шаршенин ишке ыңгайсыз абалга алып келип, аны менен ошол лигласын жетекчиси менен кол кармаштырсаңар, дүйнө жүзү көрүп атат. Анан кийин мамлекеттин имиджи деген нерсе барбы биздин мамлекетте? Же биз банановый республикабызбы? Ошого карата инвесторлор келет бизге. Биз коопсуз өлкө жөнүндө тендер өткөрүп алып, бир шылуундар келип, али кечээ мына коопсуз шаарды бүтүрө албай, канча жарандарыбыз кайтыш болуп атат? Лигластан да жөн кутула албайсыңар. Чыгымын айтып берейин. Акча түрүндө силер мамлекеттен айлык алып атасыңар. Реклама бердиңер. Убактыңар кетти. Бул эмне? Чыгым эмеспи? Мен ойлойм, бул жерде кылмыш иши бар. Кылмыш иши бар. Экинчиси, Кумтөр жөнүндө айтып кетким келет. Мына мурунку өкмөт Кумтөрдүн биздин акциябыз 32%дан 26%га түштү. Синтера Томас Томсон Грик деген канадалык компанияны, финансовалык абалы кыйын турган компанияны 1 миллиард 100 миллион долларга сатып алды. 1 миллиард 100 миллион долларга сатып алды. Синтерага 80% акчаны биздин Кумтөрдөн түшөт. Биз жанагы лигалас деген банкрот компания келип энергетиканы алып атат. Биздин байлыгыбызды ташып аткан компания, финансалык абалда кыйын турган компанияны канадалык компания сатып алды. Ушул бул эмне жыргаган иш? Ушунун негизинде, урматтуу депутаттар, сентябрда жумушка чыкканда биздин фракция сунуш кылат, депутаттык комиссия кылып туруп Синтеранын Томас Грик компанияны сатып алган 1 миллиард 100 миллион долларга сатып алганын, кыргыз элинин негизги байлыгы болгон, жер байлыгы болгон Кумтөрдү эмне себептен 32%дан 26%га түшүп кеткенин биз изилдөө иштин жүргүзүшүбүз керек. Эми жаңкы премьер министрине, жаш талапкерге кайрылып кетким келет. Кара пиар өзгөчө менин адресиме да өтө чоң болгон.
Бирок мен эч качан бирөөгө шек келтирген эмесмин. Далил демейче. Себеп дегенде кара пиар өзүңө жүрүп атса, сен бирөөгө шек келтирсең, сен да ошол кара пиарга тиешең бар болот. Сиз бирөөдү талапкерди күнөлөбөй, өзүңүздүн тегерегиңизди издеңиз. Мени таң калдырат. Эмне себептен сиз мынакей администрация аппаратынын жетекчиси болуп туруп, ККМБнын төрагасына кайрылган жоксуңуз? Министр МВДга кайрылган жоксуңуз? Мына мен улуу жогорку трибунада туруп, министр МВДга кайрылам, ККМБга кайрылам. Изилдегиле, мындай кара пиар мамлекеттин башчысыбы же жөнөкөй Кыргызстандын жараныбы? Ушундай кара пиар болсо, сөзсүз түрдө биз ага мыйзам түрүндө сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартышыбыз керек. Тартышыбыз керек. Бул иш сөзсүз түрдө ачылыш керек. Программа жөнүндө тилекке каршы мен ойлогом, бирде мен көпчүлүк мынакей жаш келген министрлерди билем, мына Артем Новиковду билем. Бул балдар чынына келгенде мындай реформа талапка жооп берген, реформаны түрткөн балдар. Бирок тилекке каршы конкреттүү түрдө критерийлерди укпадым мен экономиканы. Биз 100 күндүк программабыз бар эле, 1 жылдык, 5 жылдык программабыз бар эле. Ошону мына чыккан депутаттар айтып атат. Алып келбейсиңер ошол программаны. Экинчиден жана угуп атып сөзүн уктум мен болсо Сапар мырзанын. Жумушсуздук туура галап айтып кетти, жумушсуздук эң биринчи орунга чыкты. Бирок ошол учурда эле коррупция экинчи орунда бар атат. Эмне себептен сиз коррупция жөнүндө сүйлөбөдүңүз? Эмне таможняда коррупция жокпу бизде? Эмне милицияда коррупция жокпу? Эмне бизде билим берүү, медицина тармагында коррупция жокпу? Ошол эле галап небесинде айтылып атпайбы бунун бардыгы? Тилекке каршы сиз бул жөнүндө сөз көтөргөн жоксуз. Эми өзүңүз жөнүндө көп сөз айта турган көп сөз бар. Бирок сиз жаш болуп туруп биринчи кадам жазып аткандан кийин мамлекеттин кызыкчылыгын, элдин биримдигин эске алып туруп алдыда шайлоо турат. Шайлоодун алдындагы өзүңүздүн жоопкерчилигиңизди мен ойлойм, сиз өтө жогору сезип турасыз деп ойлойм. Алмаш Шаршенович менен тыгыз иштеп жүргөнсүз. Ал кишини сиз сөз түрүндө колдоп жүрөсүз. Мен ойлойм, эми иш түрүндө ал киши айткан шайлоо таза өтөт. Шайлоо таза өтөт. СДПКнын талапкериби, республикабы өнүгүүбү же Кыргызстандын талапкериби? Бардыгына тең шарт түзүп берем деп туруп сөз болгон. Ошол сөзгө реалдуу түрдө бекем туруп, камсыз кылып бересиз деп биздин фракция ойлойт. Ошол себептен биздин фракция сиздин премьер-министрлик талапкериңизге тоскоол болбойлу деп чечтик. Урматтуу депутаттар, азыр бардыгыбыз таркап туруп сентябрга чейин биз жер жерде кетебиз. Сентябрдан кийин бардыгыбыз ушул залга келебиз. Бардыгыңыздардан суранып келет элем. Кайсыл жерде мыйзам бузуулар болсо келгиле ачык айталы. Эң негизгиси шайлоодо таза өткүзөлү. Эл шайласын. Эл шайласа тынч болуп парламенттин да ичи тынч болот деп мен ишенем. Башкача бардыгы биздин башыбыздан өттү. Эң негизгиси Алмаш Шаршенович өз ыктыяры менен кетип аткандан кийин ал кишинин жасаган ишин баалап туруп келгиле тарыхый бир таза шайлоо өткүзөлү. Рахмат. Рахмат.
Талкуу кечки саат 9:00 жакын аяктады. Жыйынтыгында 97 депутат жаңы министрлер кабинетине макул, 5 эл өкүлү каршы добуш берди. Ал эми бүгүн президент Алмазбек Атамбаев жогорку кеңешке сунушталган өкмөттүн жаңы курамын өз жарлыгы менен бекитти. Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, Алтынбек Каныбек уулу, Бакыт Кошалиев, НТС, Жумалык. Жолдорду оңдоого жана жаңыларын курууга Кыргызстанда сарпталган каражат, жолдору мыкты өлкөлөр ушул эле максатка жумшаган акчадан ашып кетпесе дагы кем эмес. Жаңы асфальтты жаткыруу бизде арзан, бирок аны жыл сайын жамап оңдоого кеткен каражатты кошуп эсептегенде ал акчага Германиядагыдай автобандарды курса болчудай. Биздин жолдорду тынымсыз оңдоп же кайрадан жасай берүүдөн көптөгөн тараптар пайда табышат. Насыя берген донорлор, ишти аткарган компаниялар, долбоорлоочу мекемелер, курулуш материалдарын саткандар, анан албетте акча жана буйрутмаларды бөлүштүргөн жетекчилер. Албетте булардын бардыгына биздеги жолдор эски, жарым кылым мурдагы советтик стандарттар менен курулганы пайдалуу. Ошентсе дагы мурдагы союздук республикалардын айрымдары европалык сапаттагы магистралдарды куруп жатышат. Кыргызстанда жүктөрдүн 90% автомобилдик унаа менен ташылат. Акыйкаттык үчүн айтып коюу керек, соңку жылдары бизде жаңы жолдор курулууда, бирок карызга алынган акчанын эсебинен. Андыктан жаңыртылган жолдорубуз үчүн 2 эсе көп төлөп калбайлы десек, алардын сапаты боюнча талаптар жогору болушу керек. Кыргызстан эгемендүүлүккө жеткен жылдан тарта алган жалпы карыздын жарымынан көбү жол куруу тармагына жумшалган. Ага жараша жолдордун сапаты да ондогон жылдарга чыдашы керек болчу. Бирок тилекке каршы жаңы салынган асфальт бир жылга жетпей бузулууда. Тарас Талас Сусамыр жолу боюнча 1 километрге $625,000 кеткен, 199 километрге биз $124 миллион кас алганбыз. Бош Баткен Исфана жолу 786 000 доллар кеткен. 402 километр жолго $300 миллионнан ашык доллар касалганбыз. Бишкек Нарын Торуга 860 000 доллар кеткен километр жолго. Бул 497 километрге $400 миллион ашык кредит алганбыз. Бишкек Ош 4-фазасына. Бишкек Ош 4-фазасына. Бул 1 километр жолу 1 300 000 долларга көтөрүлгөн. 117 километрге. Биз бүгүнкү немеге жооп бербеген жолдорду куруп атабыз. Абсолютно не соответствует современным условиям. Мы строим дороги. Экинчиси, по этой дороге ездят фуры разных государств, которые превышают огромную нагрузку. Это жизнь, это необходимо нам это делать. Дорога разрушается бир жыл, 5 жыл ичинде ташалган. Экинчиси, элибиз дайыма кайсыга барбай, жол жарабайт, анан жана кредит алып, башыбыз кредиттен чыкпайт. Мына бүгүнкү абал ушул. Алсак Бишкек Нарын Торугарт жолу бир жылга жетпей бузулганы белгилүү. Бишкек аэропорт жолу да бүтпөй жатып, айрым жерлери бузулганы маалым. Аны курган компания өз каражатына оңдоп түзөгөнү менен жаңы асфальт көпкө чыдайт деген кепилдик жок. Ал жерде көп, ал жерде бүт таблица катары түзүлгөн, айрым жерлерин басы баягы байкоочу люстралды атышат. Майда микротрещиналар да бар жерлер бар, анан өтө бузулган жерлерден 1-2 эле жер бар да. А көбүнчөсү майда трещина болот, азыр байкоочу люстралар да чоң жерлерин оңдой беришет. Жада калса Бишкектин ичиндеги айрым жолдор эч кандай курулуш долбоору жок салынганы белгилүү. Мисалы баш калаанын түштүк тарабындагы Орто Сай конушундагы Балык Кумар көчөсүндө төшөлгөн жаңы асфальт жарым жылга жетпей бузула баштаган. Былтыр курулган, былтыр күздө курулган. Азыр болсо ошо ямышный кылып атабыз, ямышный кылып кээ бир жерлерин чүрүп түшкөн жерлерин основаниясын даярлап кайра асфальт төшөйүшү болот азыр. Биринчи болсо асфальтты салып кетишкен, андан кийин лоток салышкан. Ошон үчүн мынакей көрүнөт, тас кейпине түшүп кандай итибай чөтүбай болуп атат. Мына моякым болсо кандай болот бул? Бул четтери мынакей разрушение болуп атат да, анткени муну касканда мунун асты мындагы шагыл кетип калып бошоп калган асты. Тилекке каршы мындай сапатсыз жумушка миллиарддаган сом каражат сарпталууда. Бул жагдайды толугу менен өзгөртүү зарыл, дейт Республика Атажурт фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Бабанов. Ал Европа өлкөлөрүндө жол куруу тажрыйбасын изилдеп чыгып, ал жакта колдонулган технологияларды Кыргызстанда өнүктүрүү боюнча демилге көтөрүүдө. Биздин жолубуз мына 30 жылдын ичинде
5 жылда 6 жолом болот. Мындайча айтканда 4 миллиондон 18 миллион доллар кетет 30 жылдын ичинде 1 километр жол болсо. Германияда 4 миллион кетсе, бизде 18 миллион долларга чейин кетет. 30 жылдын ичинде жол соңдоп отурат. Не биз немистерден байбыз? Өкмөт Кыргызстандагы жаңы жолдорду колдонуу мөөнөтүн 5 жылга чейин көбөйтүүгө аракет кылганы менен бул убакытка жетпей эле асфальтты оңдоо иштери жүргүзүүгө туура келет. Мындан улам бул тармак айрым аткаминерлердин киреше табуучу системасына айланганбы деген суроо жаралат. Биз эмнеге күйүп атабыз? Элибиз, мамлекетибиз жабыркап атат. Бул система Министерство транспорта бүгүнкү күнү чоң коррупциялык кармышка болуп калды. Ошон үчүн өзгөргүңөр келбейт. Өзгөрткүңөр да келбейт. Септик дегенде өзгөрткөндө уже ал жерден эч ким урда албай калат. Ушул жетекчилер бүгүнкү күнгө чейин ошол жерде иштеген жетекчилер эмне жаңылык киргизди? Жаңылык киргизген жок. Бир деген кызыктуу бул Министерство транспорта, себеп дегенде адап эле проект жасайсың жыл сайын, это потоки финансов. Экинчиси курулуучулар жолдун башы өткөнчө, аягы өткөнчө башын кайра башташ керек, это нескончаемый бизнес. Үчүнчүсү проектировщиктер. Алар дайым эле проект жасай берет. И эң негизгиси буга кызыктуу жана бизге кредит берип аткандар да. Алардын компаниясы пайда таап атат. Кетирген мүчүлүштүктөрү үчүн бир дагы аткаминер же жол куруу боюнча тендерге катышып утуп алган компания кылмыш жоопкерчилигине тартылган эмес. Канча компанияны могу жолдун сапаты жарабайт деп туруп сотко бердиңер? Азыркы күндө бир да компаниянын жолу жарабайт деп сотко бере элекпиз. 5 миллиарддан ашык акча кап вложенияга салдык да. Бирок эң негизги тоскоол болуп аткан бул кайдыгерлик мамиле. Бул акча мамлекеттики. Эч ким контракты мындайча айтканда бир жоопкерчиликсиз контракттарды түзүп атат да. Ошон үчүн сапатсыз болуп атат жолдор. Буга 5 миллиард эмес, 500 миллиард салсак да эч качан жарабайт да. Мындан улам өлкөдө жаңы курулган ар бир жолду эл аралык көз карандысыз аудиторлор текшериши керек дейт Республика Атажурт фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Бабанов. Анын айтымында транспорт министрлигин аткарылган иштин сапатын текшерүү укугунан ажыратмайынча сапатсыз жол куруу көйгөйү кала берет. Бул маселени Республика Атажурт фракциясынын депутаттары байма-бай көтөрүп келишет. Аны менен бирге жол курууда заманбап технологияны киргизүүнү талап кылышкан. Эмне үчүн ушу 25 жылда силер ушундай жаңы технологияга өткөн жоксуңар? Эмне себеп? Министрликтин жетекчилиги жаңыдан келди экен, баарыбыз жылдырышка аракет кылып атабыз. Эми сиз эми ал эмне деген жооп берем? Сиз жаңы келсеңиз, эмне сиз асмандан учуп келдиңизби же бул системада иштеген эмессизби? Мындай кайдыгер мамилени токтотуп, жеке жоопкерчиликти киргизиш керек дейт Өмүрбек Бабанов. Анын айтымында Европада салынган жаңы жол 30 жылга чейин чыдайт. Аны менен бирге каржылоонун көлөмү да бир кыйла азаят. Монолитное основание, да? Это основа. 5 километр жолду, 5 километр жолду 2 күндө өтүрөт. Анын баасы 440 000 доллар болду. Бул мындайча айтканда 1 километр 80 000 доллар болду. 80 000 доллар жаңы жол. 5 километр жолду 2 күндө. Бизде 5 километр жолду 15 күндө жөнөйт. Мынакей старый технология боюнча салыштырсак, мынакей эски технология боюнча срок службы жана дорожная одежда 6 жыл, жаңы технология 30-35 жыл. Мунун артыкчылыгы эң эскиси дорожный покрытиянын конструкциясы жана мен айткандай 30-50% азаят. Акча азаят. Жанагындай ташыган машинелер да азаят. Иштеген адамдар да азаят да ташыган машинелерде. Темп строительства увеличивается в 3 раза. То есть в 3 раза больше объема можно давать. Трудозатраты уменьшаются. Повторное использование всех материалов, существующих материалов появляется возможность. Мен жана интернет баракчасында окудум. Карабалта жолун утуп алган компания могу эски асфальтты кайра кабырам деп сурап атыптыр депчи. Эмне кылабыз деп. Позволяет экономить материалы дорожного полотна.
так как требуется только один-два слоя асфальта, и ең негізгісі 30 жыл жол іштепілі. 30 жыл жол іштепілі. Кішінеке, мына кеше өні балдарысын күнін белгілі едік, ошо балауыз 30 жыл чоң жашқа шыққанда, жашына қай жолдар болды. Жыл сайын жоқ дегенде 200 километр жолдон, или 300-400 километр жолдон 30 жылдық салсақ, 5 жылда көзіне көріне тұрған чоң іш болады. Мин километр сапасыз жол жасағанша келдім бе, 5 километр сапатты жол жасайды. Советтер Союз учурунда жаңы төшөлгөн асфальттын астындагы түпкү негизине чоң көңүл бурулуп, анын сапаты дыкат текшерилгендиктен айрым жолдор 25 жылдан бери бузулбай турат. Эмне үчүн Союздун убагында салган жолдор мына аякта башка интенсивдик кесип деген, башка нагрузкалар болгон, кээ бири акырга чейин турбайбы? Анткени ал кесте болсо так иштешчи, лаборатория карачы кээ жерлерин, анан шагыл жакшы шагыл кодолтметсе көзөмөл жакшы болсо жакшы жарат. Ошондуктан биз тиги дагы караш керек да, ар бир технологиянын колдоно турган шарттары бар. Ошол кайсы шарттар болсо бизге ылайык эмес. Мындан улам Республика Ата Журт фракциясынын депутаттары заманбап ыкмаларды киргизүү боюнча транспорт министрлигине кагаз түрүндө тапшырма берген болчу. Эл өкүлдөрүнүн айтымында жол куруудагы эски ыкма өзүн өзү актай алган жок. Демек тармакка жаңы технологиялар киргизилмейинче өлкөнүн карызы улам өсө бериши ыктымал. Ал акчага сапатсыз жолдор курула берчү болсо миллиарддаган сом каражат текке кеткен болот. Мээрим Ташыбекова, Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, НТС, Жумалык. Жаңы өкмөттүн программасын талкуулоо учурунда Республика Ата Журт парламенттик фракциясынын башчысы Өмүрбек Бабанов ал документте коррупция менен күрөшүү тууралуу эч нерсе айтылбаганын белгилеп өттү. Чынында эле мыкты кесипкөй технократтар колу туткак клептократтарга каршы эч нерсе сунуштабаганы таң калтырбай койбойт. Ооба, Коопсуздук кеңеши маалымы менен ар кыл мамлекеттик мекемелердеги коррупциялык коркунучтарды аныктап чыгууда. Бирок жалпыга белгилүү фактыларды расмий түрдө жарыялоодон нары иш жылбай келет. Биздин жарандар дээрлик ар бир өкмөттүк мекемеде мыйзамсыз акча талап кылуу жана паракорлукка кабылышат. Бир эле мамлекеттик каттоо кызматында 150-ден ашуун коррупциялык схема аныкталганы белгилүү. Күн алыс чыгып жаткан жаңжалдар мамкаттоо тутуму үчүн көнүмүш адатка айланып калган. Таза эмес кызматкерлер көп учурда жазаланбай калууда. Алардын жоруктарынын бети ачылса дагы паракорлор жумуштан кетип кутулган учурлар арбын. Мамлекеттик каттоо кызматындагы көптөгөн схемалардын бири тууралуу Нурзада Сыдыкбеков айтып берет. Бул унаалардын кожоюндары автомашиналарын өз ыктыярлары менен каттоого же кайра каттоого алып келген жарандар. Жарым сааттан кийин капчыгындагы акчалары оңго солго чачыларынын көпчүлүгү азырынча билбегендей. Оформление начинается осмотр автомашины. Выдается талон осмотра и на оформление ГРС. Алгач унаанын кыймылдаткычынын кубаттуулугу менен номуру, кузовтун номуру менен түсү текшерилет. Бул учурда кызматкер айдоочунун ортомчуларга кайрылуусун кеңеш кылып, жада калса телефонунун номурун берет экен. 755. А ким жардам берет деспи аке? Номерин дагы бир жолу эмесе жазып алынчы. Жардам бере тургандар бар экен байке, эме номерин жазып алсаңыз? 554. Жакмарын. Ачолка керек эмне? Керек жок. Акчасы канчалык билбейсиз беки? Билем. 554. Унааны текшерген кызматкер берген телефондук номурга чалып төмөнкү схемага күбө болдук. Ортомчулар демейдегидей унаалар катталуучу мекеменин алдында кардарларды тосуп алышат экен. Алар машинаны саналуу гана убакытта каттоодон өткөрүп же кайра каттап бардыгын даярдап беришет экен. Ага жараша кызмат акысын эки эсеге кымбат алышат. Учаттан чыгарыш керек болуп атат машинаны. Хорошо, осмотр кылдырып билеби, эски асып отурам. Сокулуктан Бишкекке койсоң, биринчи сокулуктан чыгарып, кайра Бишкекке кое турган болсок, 6,5 болот да, вообще, меники менен. А учаттан чыгаргандын акысы канча болот байке, ошону просто билем. Ооба, 1200 сом эле чыгарабыз, ошо, факс менен чыгарып коет да. Ошону айтып атпайбы, бияка алып келсең, мисалы, түшүндүрүп, менен түшүндүрүп келмекмин да, ал баары келесиң да, туурабы? Биздин иликтөөбүзгө Бишкек шаарынын тургуну Урмат Жаманкулов көмөктөшүүгө макул болду. Ал унааны Чүй областынан каттоодон чыгарып, жаңы мамлекеттик номер менен Бишкекке каттоого тургузууну көздөп жатыптыр. Биз ортомчуларга кайрылбай түз эле мамлекеттик мекеменин 3-чү кабатына чыктык. Ал жерде да машинаны каттоодон чыгаруу акысы 1200 сом болот деген сөздү уктук. 1200. Дайдим айтты байке, 1200 деп. Бул байке айтты? Байке. 1200 эмес 560 сом. Бул байке айтып атпайбы 1200 сом деп.
Негизинен бул система унаа ээлерине ыңгайлуу. Баткенден же Оштон машинаны каттоодон чыгаруу үчүн жарандар узак жол жүрбөй, Бишкектеги мекемеден расмий тарифке ылайык 560 сом төлөп, бардык документтерди бүтүрсө болот. Тилекке каршы мыйзам менен бекитилген төлөмдөрдү билбеген жарандар бар. Алар 560 сомдун ордуна 1200 сомдон төлөшү мүмкүн. Демек, кайсыл бир кызматкер ар бир унаадан 640 сомдон мыйзамсыз киреше табууда. Эгер бир күндө 10 унааны башка аймактан каттоодон чыгарса, 6400, бир айда 140800 сом акчалат. Бул каражат кимдин чөнтөгүнө түшөрү белгисиз. Чо, негизи бияк монополияга каршы мыйзамды бузмак турсун, негизи вообще андай акча алынбайт бияктан. Анда биз аны ошондой фактылар болсо, конечно, өзү издөө жүрбөзүн чарабызды колдонобуз. Негизи мен дагы ошону айтып кетет элем, биздин жарандарыбызга эч качан акчасын же документтерин мындай бөтөн жарандарга бербеш керек да, башка адамга берип акчасын да бербеш керек. Мисалы акчаны только бүт биздин 25-26 территориялык органыбызда кассалар бар, банктардын кассалары бар. Мамлекеттик каттоо кызматын Тайырбек Сарпашев жетектеп турганда коопсуздук кеңештин жумушчу тобу бул мекемеде 160 ашуун коррупциялык тобокелчиликтерди аныктаган. Анын 1/3 бөлүгү транспорт каражаттарын каттоо департаментине байланыштуу болчу дешет адистер. Эта инициатива исходила и от Совета Безопасности. 1,5 жыл мурда коопсуздук кеңеши адамдык факторду жоюу үчүн бардыгын автоматташтыруу керек деп кеңеш берген. Аны ишке ашыруу мурдагы жетекчилик алдында көп убакытка созулуп аткарылган жок. Азыркы жетекчи өзү автоматташтыруу боюнча демилге көтөрүүдө. Мындан тышкары транспорт каражаттарын каттоо департаментинде мамлекеттик кызматы берип жаткан биометрикалык паспорттордо окуучу аппараттар жок экен. Биздин центральный аппаратта жок. Бул центральный аппаратка жаңыдан ошол системаны коюп атабыз. Жаңыдан коюп азыр эми центральный аппарат да өздөштүрөбүз. Биякта центральный аппаратта бизди деген жана поисковый биз көп запростор келет да. Ошо запросторго да ошо базадан биз карап кайсы транспорт кимге таандык экен ошолорду чыгарып бергендей кылып азыр бүтүм этип атабыз. 1 сентябрда кыймылдуу мүлккө салык төлөө мөөнөтү соңуна чыгат. Бул убакытка чейин үлгүрбөй калгандар 2000 сомдук административдик айыпка тартылат. Учурда республика боюнча кыймылдуу мүлктөн 432 миллион сом салык түшүптүр. Кыргызстандагы жана чет жактан келген автоунаалар каттоодон өтөт. Ошол каттоо боюнча ошол тизме биз алабыз каттоодон. Анан ошол боюнча биз маалымат баракчалары жиберилет төлөө боюнча. Ошонун негизинде салыктарын төлөшөт. Анан төлөө мөөнөтү бүткөндөн кийин салык кызматтарында ошол ким төлөдү, ким төлөгөн жок боюнча жумуштар анализ жүргүзүлөт. Анан ошол төлөбөгөндөргө маалымат баракчалары жиберилип төлөш керектигин эскертилет. Эскертилгени менен салык жыйноо милдетин дээрлик транспорт каражаттарын каттоо департаменти аткарууда. Анткени бул мекемеге бир эле унаадан бир жылда бир нече жолу салык алуу схемасы киргизилген. Салык кодексинин талаптарына ылайык автоунааны каттоодон өткөрүп атканда ошол жаңы ээси салык төлөөгө милдеттүү. Эгер бир жылда бир автоунаа 2 же 3 жолу сатылган болсо ошол жаңы ээлери салык төлөшүгө милдеттүү болот. Ар бир каттоодо алып атабыз ушундай салыкты. Бирок аябай көп жаран буга нааразы болуп атат да. Мисалы сатуучу нааразы болуп келип атат. Мен бул транспорттук каражатка салыгын төлөгөм. Уже мисалы 2017 жылы кайра каттоону өткөрүп бул баягы мүлкүн сатып аткан болсо бул айтып атат да, мен буга салык төлөгөм ушу 2017 жылга. Мисалы бул кыймыл мүлккө бир жылда бир эле жолу салык төлөнүш керек да. Мисалы 1 сентябрга чейин кыймыл мүлккө салык төлөнүш керек. Бир кыймылдуу мүлк үчүн жылына бир гана жолу салык төлөөнү адистер да колдошот. Алар салык кызматынын бул аракетин иштебей туруп бюджетти толтуруу амалы катары баалашууда. Элементарный эле пример алалык. Машинелердин көбү такси болуп шашкасын коюп алышып иштеп жүрүшөт. Же лицензия жок, же патент жок. Ушуларды деле караса мына канча налог турат. Бир жылда бир налогду баардык кыймылдаган мүлктөн алсак бул дагы чоң жетишкендик болот эле. Анткени көп машинелер хозяиндар төлөбөйт бул налогду. Администрированиеда начар.
Ошондой эле ар бир унаанын кожоюну менчигиндеги транспорт каражатын өз атына катташына биринчи кезекте өкмөт кызыктар болушу керек дешет адистер. Анткени коопсуз шаар долбоору ишке келсе, жол эрежесин бузган айдоочу эмес машинанын ээси акчылай айыпты төлөш керек болот. Мындан улам транспорт каражаттарын кайра каттоонун шарттарын жөнөкөйлөштүрүү зарыл. Мотор, кузовтун номурлары туура келиш керек экен. Андан кийин бар тияк очередке туруш керек экен. Анан ал жерден калып айтпайын бир жарым күн кетет экен регистрация, перерегистрацияга. Кайсы кишилер ушинтип эле мына алган сайын барып туруп ошонун баарын өткүсү келет. Ошону жөнөкөйлөтүп койгондо элдер возможно мындай регистрация болуп турмак. Эгер санап келгенде аз бензин сарптаган кыймылдаткычынын кубаттуулугу бир кубка барабар болгон унааны кайра каттоодон өткөрүү үчүн айдоочу орточо 3500 сом төлөйт. Нотариустан ишеним кагазын алуу үчүн акысы андан дээрлик эки эсеге арзан. Мындан улам көпчүлүк айдоочулар транспорт каражаттарын каттоо департаментине кайрылбай жүрө беришет. Нурзада Сыдыкбекова, Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, НТС Жумалык. НТС-тин кабарчылары жуманын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришти. Келер кишембиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.